Достор, барыңыздарга салам. Бүгүнкү видеороликте биз сиздер менен бинарий платформадан индикатор Bollinger Bands менен торговлаганды үйрөнөбүз. Азыр бизде валютная пара OTC эртеңки саат 9 болду. Но пока что рыноктор жабык да. Ага чейин биз темен азыр OTC'лерден торговля кылып анализировать этип турабыз. Бизде бүгүнкү видеороликте индикатор менен торговля кылабыз да. Индикатор өзү негизи жакшы нерсе. Индикатор бул как робот да, то есть силердин любой графикти анализировать этип берет да. Бул если бул индикатор жарай турган болсо, анда мен бул видеороликти чыгарамын да. Смотрите, азыр бизде евро доллар OTC графигибиз азыр бизде ортоңку уровеньде турат да. Биз термен болгону астыңкы уровеньден, астыңкы линиядан же болбосо үстүнкү линиядан ачышыбыз керек биз сделкабызды. Получается, скальпировать этебиз да, болгону скальпировать этебиз. Үстүнкү уровеньден на понижение, астыңкы уровеньден на повышение. Бул индикаторду биз сиздер менен только свечной график менен анализировать этип торговать эте алабыз да. Свечной графикти биз сиздер менен биринчи вкладкадан коюп алсак болот. Мынакей свечной, и бул жакта 4-чү вкладкада индикаторлор бар, и бул жакта линия Bollinger Bands да. Мынакей линия Bollinger, и бул жакта настройкасын өзгөртпөйбүз, применить басабыз, болду. И сиздерге ушундай график чыгат да. Ушундай линиялар чыгат, и биз сиздер менен болгону графиктерди анализировать этишибиз керек да. Евро долларда азыр бизде графигибиз ортоңку уровеньде турат. Биз сиздер менен бул жактан либо на повышение же на понижение ача албайбыз да, анткени 50/50 график либо үстүгө, либо астыга түшүп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн биз сиздер менен башка валютный параларды карап көрөбүз. Валютная пара DCM, бул жакта өздөрү байкап тургандай эле линия, үстүнкү линиябызга касание болуп, даже пробитие кылып атат. Бул жактан биз сиздер менен 1 минутага бир сделка ачабыз на понижение 20 000 рубльга, и следующий сделкабызды биз сиздер менен башка валютный парадан ачабыз да. Давайте BIN индексти карап көрөбүз. Бул жакта биз сиздер менен свечнойду выбирать этебиз и кайрадан индикаторду кошобуз. Линия Bollinger применить басабыз. Все. И кааласаңыздар 30 секунд же болбосо 1 минуттук тандабасаңыздар болот да. Вот желательно 30 секунд же 1 минут да болот. Биз сиздер менен 1 минуттан тандайбыз, и мынакей өздөрү байкап тургандай эле графигибиз үстүнкү линиябызга касание болуп атат да, линия Bollingerга. Бул жактан азыр 2 минутка ачабыз, 2 минутка бир сделка. Так, 10 000 рубльга бир сделка на понижение. Так, давайте GCM карап көрөбүз. GCM биздин сделкабыз уверенный плюска жабылып атат. Мынакей өздөрү байкап тургандай эле биздин графигибиз үстүнкү линиябыздан именно точно касание болуп и разворот болуп атат да. Сделкабыздын жыйынтыгыбызга 1 секунд калды, и бул сделкабыз плюска жабылды. Так, биринчи сделкабыз уже плюс, уже нормально. BIN индексте бизде азыр бул жакта өзү көрүп тургандай эле пробитие болуп атат, разворот пока что болбой элек да. Биз сиздер менен бул жерде 10 000 рубльга ачканбыз. Кийинки суммабыз биздики кичине көбүрөөк болот да. Суммабыз примерно давайте 20 000 рубль коебуз. 20 000 рубль. И бул жактан биз сиздер менен дагы бир сделка ачабыз 1 минутага на понижение. То есть биз сиздер менен болгону бул жакта догон ачып атабыз да. Кээ бир ситуациялар болот. Мисалы, сиздер астыңкы уровеньден ачып каласыздар, график на повышение кетип калат да. Сиздер сумманы көбөйтүп туруп, үстүнкү уровеньден кайра бир сделка на понижение ачсаңыздар болот да, догон. И ушул принцип менен силер предыдущий минусту кайтарасыңар, и сверху еще прибавочка кетесиңер да. Вот. Мынакей азыр бизде основной сделкабыз дагы плюска жабылып атат. Пока сделкабыз плюска жабылганга чейин мен сиздерге өзүмдүн Telegram группам жөнүндө айтып кетейин. Бул жакта биз күн сайын кечки саат 9да жана обедтен кийин саат 3тө торговля кылабыз. Бул жакта бесплатный сигналдар келип турат. Ошо бесплатный сигналдар менен сиздер торговля кылып зарабатывать этсеңиздер болот да. Ссылкаларды видеонун астына калтырамын. Бул жакта жана өзүмдүн основной Telegram каналым бар. Бул жакта мен ар кандай мотивационный посттор жазаймын, и бул жакта сиздерге советтерди и рекомендацияларды берип турамын да. Ссылкалардын баардыгын видеонун астына калтырамын. Основной сделкабыздагы и догонубуздагы плюска жабылды. Бизде уже 3 сделкабыз подряд плюска жабылды. И азыр биз сиздер менен валютная пара GCM-дан да карап көрөбүз да. Мынакей GCM-да бизде графигибиз астыңкы линиябызга касание болуп атат да. Бул жактан биз сиздер менен 2 минутка 20 000 рубльга кайрадан на повышение ачабыз. Астыңкы линиядан биз сиздер менен на повышение ачабыз да.
кайра кайталаймын. Если графигибиз, да, мисалы, үстүнкү уровенибизге касание болсо, то анда биз силер менен на понижение ачабыз. Унутпайбыз, таймфреймди 30 секундка же болбосо 1 минутка коебуз. Биздин сделкабыз GCI-дан уверенный плюска жабылып атат бул жакта дагы. И биздин бул 4-чү плюсубуз, да. Давайте 5 секунддук таймфреймден карап көрөбүз. Сделкабыз уверенно плюска жабылып атат, да. Мынакей өздөрү байкап турсаңыздар болот. График биз бул жерден ачканбыз, график бул жакта жабылып атат, да. Бизде уже 4 плюс. Счетубуз уже почти что 1 миллион 100 миңге жакындап калды. Кийинки сделкабызды биз силер менен валютная пара латамдан ачабыз. Латамда бул жакта азыр бизде восходящий тренд болуп атат. Биз силер менен бул жерде на понижение ачканга кичине рискованныйраак болуп калат, анткени графиги өздөрү байкап тургандай эле на повышение кетип атат, да. Bunday ситуацияларда биз эмне кылабыз? Bunday ситуацияларда биз силер менен ортоңку линиядан на повышение ачабыз. По тренду, да. Мынакей азыр бизде касание болуп тур и почти что разворот болуп атат, да. Давайте бир сделка бул жактан ачабыз. 2 сделка ачып коелу сразу эле 25-минутага чейин. Бул жакта бизде азыр восходящий тренд болуп атат. Эгерде сиздер Bollinger Bands менен торговля кылып турган болсоңуздар, сиздер бир нерсени түшүнүшүңүздөр керек. Если ушундай восходящий тренд болсо, сиздер болгону на повышение ачасыздар, да. Ортоңку линиядан биз силер менен уровень поддержкадан на повышение ачабыз, да. То есть бул линия тренда болуп калат, ортоңку линия. И азыр бизде бул жакта өздөрү көрүп тургандай деле затухание болгон, да, ортоңку уровеньде. Бул жакта бизде затухание болгон и получается боковой движение болгон, да, боковой движение башталган. Если сиздер ушундай ситуацияны көрүп калсаңыздар, только на повышение ачасыздар по тренду, да. Если боковой движение болсо, мынакей могу жерде боковой движение болгон, да, мини, то анда бул жерде биз силер менен скальпировать этебиз. Үстүнкү уровеньде на понижение, астыңкы уровеньде на повышение. Если сиздер ушундай трендти көрүп калсаңыздар, сиздер только по тренду торговля кыласыздар. И акыркы сделкаларыбыз дагы плюска жабылды. Ушу менен достор, биз силер менен торговлябызды жакшы өткөрдүк десек болот. Каналга подписаться кылсаңыздар жана группага да кошулуңуздар. Бизде бул жакта күн сайын сигналдар берилип турат бесплатно. Ссылканы видеонун астына калтырамын. Бул жактан сиздер күн сайын сигнал алып биз менен чогуу торговля кылсаңыздар болот, да. Жана бизде основной телеграм каналыбыз бар. Бул жакка да подписаться басып коюңуздар. Бул жакта бизде аябай мындай мотивационный посттор киргизилип турат, да. То есть обучение дагы болот. Рекомендация и советтер бул жакта ушул жакка жүктөп турамын, да. В общем, подписаться кылсаңыздар, баарыңыздар жакшы торговля кылыңыздар. Биздин көрүшкөнгө чейин.